Жөн, жарайт. Sorun көп, ашып калбасын бекер эле. Азаматтар, баракелде, баракелде. Начальниктер дагы аман болсун. Достуңар. Туугандар, ассаламу алейкум. Жергеталдамын, туугандар. Жергеталда ушу Ырысбек агамда ушул жакшы бир аты бар экен, туугандар. Ырысбек агам атты көп кармаган адам. Атты жакшы сындап билген, ат менен айланышып жүргөн киши. Мына оңго солго баскан неткендери, туугандар, аттын. Ырысбек ага, бияка бастыра берсе күндөн, а? Бияктан күн чыгып жакшы көрмөй калат экен. Келиң эми, Ырысбек ага. Жаныбар, жакшы ат экен бул, ийинип турган ат экен. Ырысбек ага, бул атты айтың эми. Бул ат жаңасы. Жаңасы жашы. Жаңасы азыр. Дарбызы жарылган. Дарбызы таза жарылган. Чабылып атат. Кече качаникте салынган немелер эми бар видеосу. Кече качаниктер берген улакта топко салынып турган ушул, а? Улагы тамай экен да мунун. Ооба. Түз барабы, кайбай? Ооба, түз барат. Түз барат, а? Анан ушу кичине тыйын керек болуп атат. Анан срочно сатышка турат. Бою канча экен аттын? 62 тарт, мен деле тартышты, тартпадым эле. Анан элдер тарт, баары сурайт экен силер. Ооба. 62, 63 чыгат экен. 62, 63 чыгат экен дең. Анан үйүрдөн кечирээк кармалды, арыкты азыр. Үйүрдөн кеч кармалган, арык. Ооба, эми быйыл кичине куугазы кылсакпы деп атты эле. Жаңасы ошондо жазгы эки асы болуп атабы бул? Ошондой болуп калат. Жаңасында үйүргө коюлуп тур да бул, а? 12, 13 беде жүрдү. 12, 13 беде жүргөн. Ушул жерди кашкалат. Өтө арык келди жайладан. Эми ат эмес, бейлер алып келип атты. Ооба. Быйыл чөптүн айланды, э? Анан эми эле суу жүгүрүп, эми эле кичине өзүнө келди. Жакшы. Азыр чөптү жемди жакшы жеп турган чагы. Жеген чөбүнө, ден соолугуна жок. Кудай кааласа зор, а? Жакшы жейт чөп. Жүгүргөнү күлүкпү? Жүгүргөнү күлүк. Нерден тар жерде чабып кыйнабай эле. Наракка өрөккө кичине зардасын көрсөтүп коюң эми. Ырысбек акам балам эле миндирип коеюн деди эле. Мен айттым, ака, өзүңүз минип көрсөтө бериң. Өзүңүздөй баары. Оңго солго бир айланып коюңузчу. Оозу эки жакка бирдейби, Ырысбек ака? Бирдей. Же бир жакпы? Кара. Шуну дагы көрсөтөйлү мына. Туугандар. Болду, так тең эми. Туяктарын көрсөтүп коеюн мен. Мына. Көкүрөктөрүн, туугандар, мына дени башы бар таза, эч жараты жок. Туяктары 3 путунда ак экен мына, туугандар. 4 кашка деп коет экенбиз да муну. 1.62, 1.63 бою менен жаңасы жазгы эки асы 5 жаш болот, туугандар. Жазга мына Кудай кааласа. Ырысбек ака, тыйын айтайлы эми. Видеону кыскараак кылып эле. Мындай чата турган жерге жакыныраак. 300 миң эле. 300 миң деп атасың? Ооба, ками бар азыраак. Азыраак кеми бар. Эми көбү жанагындай улакка жараса эмне арзан айтып атат деп ойлойт экен. Мүмкүн, ойлошу мүмкүн. Анан алам деген адам салып көрүп, чаап көрүп алат да, эми базарга алып барсам деле. Бар ошонун тегерегинде болот, Кудай кааласа. Сурайт да. Ошондой. Кыскасы, тыйын керек ушу. Тыйын керек болуп калып эле сатам дептир да мына. Анан жок, буну жактырбайм десе дагы кичинерээк атым бар, экөөнүн бирөөсү каалаганын алсын. Ал деле улакка жүгүрөбү? Ал чагыраак бирок. Чагыраак. Мындан чагыраак. Ал деле жүгүрөт улакка. Ал деле жүгүрөт. Барат топко, Кудай кааласа. Буну, туугандар, ушу топтогу видеолор бар экен. Кыскача бир экөөнү коюп коем мен. Кече качаникте салган. Ооба, кече чоң жыйын болгон, мына 16сында качайниктер берген чоң жыйында ушул ат ошол жерге топко барып, ошол жерде ат салып туруп турушуп атты мына. Ошол видеолордун үзүндөрүн коюп коеюн, туугандар, көргүлө. 300 миң сом болду, туугандар, мына. 300 миң сом болгондо 3500 доллар болуп калабы экен? 3500 доллар ашып калат экен. 3600 доллар болуп калат экен, туугандар.